Эми мен 94 жашымда ушуларды көргөнү көрүп атам. Кечээки балдар 60, анан мен чоңойгонумду билип атам да. Анткени эми көп жылдан бери биз иштеп, кичинекей бала эле, мына эми 60ка чыгып атат. Жашың кут болсун. Мен агаң катарында, атаң катарында, жетекчи катарында мен Андрей үчүн сыймыктанам. Мына көп жыл болду иште. Мен айтып атпаймынбы, жакшы көрөм, эмесин жакшы көрөм. Өтө жөнөкөй бала. Өтө жөнөкөй. Адамгерчиликтүү бала. Исполнительный бала да. Өз ишин мыкты билген бала. Педагог отличный, хирург отличный. Главное, эмнени айтсаң, ошону никак моментально аткарат. Эми аны Индирада байкап калды го. Юбилей деген оңой эмес. Юбилейди көпчүлүгүбүз өткөрүп жүрбөйбүз. Өткөрөрдөн бир ойлонобуз. Эмне жол басып бердим экен деп. Ушул чейин эмне болуп. Андрей басып берген жолу таза, жакшы. Иштери жакшы. Миңдеген адамдардын өмүрүн сактап калды. Миңдеген студенттерди окутуп атат. Главное, жүздөгөн это самый научный работниктерди, кандидат, докторский даярдап атат. Аман бол, аман бол. Биз эми кийинчерээк эки иш аткарып жүрөсүң мединститутта. Мединститутта тоже жакшысыңар. Мына Индира экөөң жакшы иштеп атасыңар. Ошон үчүн Кудай жалгап буйруса, мединституттун иши да оңолуп берет. Тынчпыз. Жаман аттыбыз жок. Жаман аттыбыз жок. Бул өзүңөр отургандар билесиңер, бул жетекчиден көп нерсе зависит этет экен. Мурункулардан көрүп жүрбөдүңөр. Кичине разный шайка майка уюштура коюп, азыр Кудай жалап андай жок. Андай жок. Мен аны дегенде мен айткам, Андрейден кетпейт. Андрейден кетпейт. Мына экөө эмес, эми калгандар, калган помощниктердин баардыгыңар жакшы балдарсыңар, жакшы иштеп атасыңар. Буюрса, баягы жакшы, мерекенин жакшы атка конуп келатабыз буюрса. Эми Андрей, аман бол. Мы самые атаң сага желаю только ден соолук болсун. Ден соолук болсун. Балдарың чоңоюп келатат, балдарың күн көрүп, мындай келин алганда келип жүрөдү. Мен академияда бизде сени жаман көргөн киши жок. Ал өзүң да? Өмүрдө кут болсун, кут болсун, кут болсун баарына. Мамбет Абакеевич, бизге атайын арналган мындай белектер бар, келиңиздер. Мамбет Абакеевич биринчи Андрей Асанкуловичке өзүнүн белектерин берип. Мамбет Абакеевич, атайын сизге мындай беретейин. Ат, ат. Друзья, прошу поаплодировать. Обмен подарками состоялся специально.